сумма. Ушел из уста, кешен, дети, снег, квартира, пешат, через так, терпала меня. Ушла, ты все время, за кем я тебе нахожу. Руслан Райка Рахматовна, хай я запрос кулатор, ты зимний не ставишь. Мужчин дойдет, ты пишешь, какие деньги, фразы мне тебе, мать, тут пишешь. Мужчин дойдет, на хай я гетти, запрос трансформация гетти. Ошо тойле, биздин, акимдер иштетпейди, зам аким, оңолоктун үстүнөн жазганбыз азыр губернаторго барып. Адам, биз башкан карапайым адамдар менен сүйлөшө албайт. Келбегиле, эмне келесиңер деп бизди он издевательство кылып сүйлөйт мына. Өзү отурат жакта, оңолок. Зам аким, эл менен сүйлөшө албайт, бизде карапайым элдерди барганда кагып силкип, нормальный отношение кыла албайт. Биздин айылып жүрөт да ушундай. Барган жерлерге барып кылгыла деген мына кылдык. Биз эми Чүй районунун прокуроруна жазган Сыдык Эгембекович азыр жумуштан кетип калыптыр. Ал деле биздин деланы жаап койгон убагында караткан эмес. Андан кийин жайкан деген бала келип, биз ошого жазып, эки ирет жазганда биз нечеси караган. Чүй областной энегеле жазганбыз. Генералдыга мына жазып, бизге Асанбековске бизге эмес жетпейт деп мына АТТнин баары келип атат. Ошону эми жер эми трансформация болду деп Чоробекова назы кетиргип чыгарып келип айтып атат. Энегелдиге трансформация болот деп ишиге бүтөт. Мен түшүнүпмүн. Бүтөтат деди. Эми сизге кайгылуусун себебибиз биздин ушул жер да калса бөлүнүп бүткүчө ушу генералдын. Сиздин арызыңыз барбы? Бар, мына бүт мына. Азыр Бензовунда облустун прокурору турат. Азыр Шарипович. Анан да калса карап бериңиздер биз нешибизди жакка тартпайбыз. Жүрүңлөр эже. Жүрүңлөр арыз жазыңыздар. Бас. Жүрүңүз эже. Микрофон включайте. Микрофон включайте, чёрт возьми, чёрт возьми. Солушка кеткен бүт өкүлдөрү могу акбештин айылын өтү боюнча азыркы суроо аткан айтып аткан сөздөр боюнча жооп берип кетейин. Мен ушул Токмокчу үй жер агенттигинин филиалынын директору болом. Бул жер болсо 91-жылы жана 528 токтомду окпойсуз, ошондо чыгыптыр. 91-жылы Совминдин постановлениясы чыгыптыр. Кыргыз КСР кезде чыгыптыр. Анан кандайдыр бир себептер менен ал постановление 92-жылы Кыргыз Гипрозиянын жасаган инвентаризация жерде КПСстин жердери болуп кирип калганда Арашайный башня болуп. Арашайный башня болуп кирген ошо 92 боюнча Чүй районунда инвентаризация земель болгон жок. Биз ал боюнча көп жерлерге кайрылып Гипрозиянда да бир хаттар да бар. Но биздин баягы талаптар КПСтин жери бул өкмөттүк болгондон кийин аткарылбай келген. Анан быйыл 2013-жылы Чүй районунда инвентаризация болуп ал дагы иши аягына чыкпай калып, быйыл 2023-жылы былтырдан баштап корректировка жасалып, 2024-жылы мына райкос администрация менен биргеликте инвентаризация Чүй районун бүтүрдү кол коюп. Азыркы күндө пландык карта материалдар жасалып атат. Ар бир айыл өкмөтүнө ар бир тиешелүү органдарга таратып берилет элек. Анткени ортодо АТР да болуп кетти, ал менен да иштер алып барылып. Бул айтып аткан 133 контур азыр биз Минюста кат жазып, Минюстан ошол топтун күчүндө атмена болон эки деп жообун алгандан кийин инвентаризацияга киргизип, баягы калктуу конуштардын категориясына Гипрозиянын которуп берди жаңы инвентаризация менен. Буга чейин андай мүмкүнчүлүк болгон эмес да. Бул 133 контурда негизи 47 гектар жер бар болчу, анын 17 гектары баягы таза мунап станкаганда каралган, азыр 33 гектар жер бар жерде. Инвентаризация утверждение болуп бүттү, бирок материалдар кургузга келип иш алып барабыз.